Бисмиллахи рахмани рахим. Аллахка ант. Мына хадисте келет. Аллах Тааланын 100 ырайымы боло турган болсо, 100 ырайымынан 99ун кыяматка калтырып, бир ырайымын жерге түшүргөн дейт. Мына ушул бир ырайымы себеп Аллах Тааланын адамдар балдарына жана айбандар балдарына ырайым кылат. Мына ат дагы баласынын алдында, баласы бутунун астына түшүп кала турган болсо, бутуну көтөрүп алат. Аллах Тааланын бир ырайымы себеп айбанаттар дагы, айбандар, жер жүзүндөгү көзүбүзгө көрүнүп турган бардык айбанаттар, куштар, балыктар, бүт баарысы балдарына ырайым кылат экен. Мына башка бир хадисте келет. Аллахтын ырайымынын чексиздигин караң. Аллах Таала өз сүйгөн пендесине ата эненин баласына болгон ырайымынан дагы көрө Аллах Таала сүйгөн пендесине ырайымдуураак экен. Аллах Таала бир ырайымын жерге түшүргөн болсо, 99ун өзүндө алып калган болсо, кыяматка. Кыямат күнү ата энелер балдарынан качат. Жакындар бири-биринен качат. Мына ушул күнү Аллах Таала 99 ырайымы менен өзүнүн момун пенделерине ырайым кылат экен. Мына ошондуктан Аллах Таала ырайымдуу зат, эч качан Аллахтын ырайымынан кандай абалда болбойлу, үмүт түзбөйлү. Валлаху аалам.